2013-жылы дүйнөлүк гигант Netflix өзүнүн стриминг сервисин ачып, сериалдарын тартып баштагандан бери дүйнө жүзү боюнча сериалдарга болгон бум башталды. Тактап айтканда, сериалдар илгертен бери эле тартылып келген. Кыргызстанга бул толкун эми жетип отурат десек болот. Эми минтип бизде дагы сапаттуу сериалдарды тартуу модага айланып бара жатат. Барыңыздарга салам, сиз KG Top 5 каналындасыңар. Жана бүгүн мен силерге акыркы жылдардагы топ 5 мыкты сериалдардын тизмегин тартууламакчымын. Ал эми силер каналда биринчи жолу болсоңуздар, каналга катталып, коңгуроону күйгүзүп коюуну унутпаңыздар. Ошондо силер биздин видеолорду биринчилерден болуп көрө аласыңар. Анда эмесе, кеттик. Кара жолтой, чиркин өмүр, апамдын махабаты аттуу сериалдарды баарыңар эле билсеңер керек. Алар интернет кеңири тарай элек мезгилде тартылганына байланыштуу бул топко кошулбайт. 5-орун. 5-орунда атайын YouTube үчүн тартылган Каражан сериалы орун алды. Сериал Мамадалиев Абдулалим аттуу режиссер тарабынан тартылган. Башкы ролдорду Асем Уланова, Нурлан уулу Рыскелди, Рина Баймуратова, Кумар Маткаликов аттуу актер-актрисалар ойногон. Алгачкы сериясы үстүбүздөгү жылдын 10 апрель күнү YouTube'дагы KG Video каналына жүктөлгөн. Ар бир сериянын узактыгы 14-төн 20 минутага чейин созулат. Муну биз мини сериал деп койсок деле болот. Албетте, бул мини сериалдын бюджети аябай эле аз болгондугу көрүнүп эле турат. Актерлор деле укмуштуудай жеткирип ойногон эмес. Досум, мен сага жана эле айткам таанышып алалы деп. Кетип калды аларың. Ошентсе дагы сценарийи жакшы жазылган. Бул сериалдын эң башкы плюсу десек болот. Урматтуу Ханыша, бүгүндөн баштап мен түбөлүктүү жарым болуңузчу. Кыз кимди тандайт деген интрига сериалдын аягына чейин кармайт. Бул жагынан Каражан сериалы эфир сериалына окшошуп да кеткен. Учурда аталган YouTube каналда бул мини сериалдын биринчи сезону 7 бөлүмдү түзүп, ачык доступта жүктөлгөн. Эрбек, чё там? Бүттү сериал. Как настроение? Сериалдын ссылкасын описанияга калтырып коем. 5-орун Каражан сериалы. Көрүп коюңуздар. 4-орун. 4-орунда бизде Ырыс Окенова аттуу айым режиссерлук кылган Акшоола аттуу сериал орун алды. Аталган сериал Жипара Исабаева аттуу жазуучу айымдын Адашкандар романынын негизинде тартылган. Башкы ролдо кыргыз элине аттын кашкасындай таанылып калган ырчы Самара Каримова аткарган. Акшоола биринчи улуттук каналдын инициативасы менен КТРКнын бюджетине тартылган. Режиссердун айтымында актерлордун 80% ошол эле каналдын кызматкерлери. Сериал КТРК телеканалынан 2018 жылдын октябрь айында көрсөтүлө баштаган. Акшооланын ар бир сериясы 40 мүнөттөн болуп 23 серия тартылган. Сериал Акшоола аттуу журналистканын адилетсиздик менен күрөшү жөнүндө болот. Актерлор чынын айтканда жеткире ойной алган эмес. Сценарийге мен 3 деген баа берет элем. Сериалдын эң башкы плюсу бул процесске болгон профессиональный подход. Бир гана ушул плюсу үчүн Акшоола сериалы 5 эмес, 4-орунда. Сериалга ссылканы видеонун описаниясынан таба аласыңар. 4-орун Акшоола сериалы. 3-орун. Сүйүн Откеев жетектеген Media Star Production студиясы тартуулаган Келинка аттуу сериал бүгүн бизде 3-орунду ээледи. Бул чынын айтсам сериал эмес, ситком болуп эсептелет. Бирок биз ситком менен сериалдын айырмасын анча түшүнө элекпиз. Ошон үчүн мен сериал дей берейин. Эгерде кийинки видеолорумда ситком менен сериалдын айырмасын кененирээк түшүндүрө кет десеңиз, комментарийге жазып коюңуздар. Так, короче, Келинка сериалын башынан аягына чейин бир режиссер тарткан эмес. Мисалы, 1-5 серияга чейин Элдар Турдумамбетов деген режиссер тартса, калгандарын башка режиссерлор тарткан. Аталган сериалдын биринчи сериясы 2019 жылдын 4 октябрында YouTube'дагы Этномедиа каналына жүктөлгөн. Баш аягы болуп биринчи сезондо 12 серия чыкты. Сериалдын сюжети жөнүндө айта кетсем, Айдана аттуу кыз күйөөгө тийип, жолдошунун ата-энеси менен чогуу жашап калат.
Жана албетте мындай расклад Айданага жага бербейт. Акайсыл кызга мындай жаксын, туурабы? Тамашалаттым. Кыскасы Айдана күйөөсү менен өзүнчө жашайын деп аракетин кыла баштайт. Болгон сериал ушул сюжеттин тегерегинде өтөт. Башкы ролдо Салтанат Максатбек кызы ойногон. Ооба, буга чейинки сериалдарга караганда актерлор алда канча жакшы ойношкон. Бир минус, режиссердун иши бир аз аксап калган. Жана кайра нервти кашайтып чыга берген килтейген рекламалар. Ошон үчүн Келинка сериалы бүгүн бизде 3-орунда. Сериалдын ссылкасын описанияга калтырып коём. Көрүп коюңуздар. 2-орун. Экинчи орунда буга чейин бизге эл эмне дейт, жарайт Сити, не жаңылык аттуу тамашалуу скетч шоуларды тартуулаган 1-1 студиясынын Кошунаны тандабайт аттуу сериалы орун алды. Аталган студиянын эң башкы плюсу бул команда дайыма жаңы ой, жаңы идеялар менен иш алып барат. Анткени булар креативке бай команда. Бир эле ушул Кошунаны тандабайт сериалынын башталгыч титрларына көңүлүңүздү бурсам. Биринчиден ынтымак болсун, ошондо бактылуу болосуң. Жакшы күндөр алдыда. Азан ушактарга сен алынбай, айырмача болсоң кээде же бай, жогоруда болсоң. Сериалдын алгачкы сериясы 2019-жылдын 2-ноябрында 1-1 студионун YouTube каналына жүктөлгөн. Баш аягы 12 серия тартылган. Режиссеру Эшимов Радик. Ал ким десеңер? Мен атым Радик Эшимов, Кошунаны тандабайт сериалынын режиссерумун. Сериалдын сюжети жөп-жөнөкөй. Бир подъездде 3 үй бүлө жашайт. Биринчиси жаңы үйлөнгөндөр, экинчиси орто жашаган үй бүлө, үчүнчүсү тигил экөөнө караганда крутойраак үй бүлө. Мына ушул 3 үй бүлөнүн ортосунда болгон карым-катнаштар болгон сюжеттик арканы түзөт. Актерлор эң мыкты деңгээлде ойногон, кээ бирөөлөрүн гана эске албаганда. Оператордун иши, свет, художниктин эмгеги, иши кылып баарына 5 деген бааны берет элем. You're goddamn right. Сериалдын минусу Келинканыкындай эле балтайып кайра чыга берген рекламасы жана сонун эле болуп келаткан жерден рекламанын башталып кеткен жерлери. Бул жакта эми продюсер сериалга акча таап берейин деп спонсорлорго көп нерсени обещать эте берген. Сериалдын дагы бир минусу сценарийдин слабыйрагы. Жок, сценарий жакшы эле, просто биринчи орунга жетпей калган. Сериалдын ссылкасын описанияга таштап коём, көрүп коюңуздар. Экинчи орунда Кошунаны тандабайт жакшы сериал. Отвечаю. 1-орун. 4 тарабы төп келишкен Эфир аттуу сериал бүгүн бизде 1-орунда. Сразу айтып кетейин, бул ситком эмес. Сериал 7-канал тарабынан тартылган. Нарбото Анарбаев режиссер гана болбостон, башкы ролдордун бирин дагы өз ойногон. Сериал 2019-жылдын жай айларында Ошто тартылып, 2020-жылдын апрель айында 7-каналдан көрсөтүлө баштаган. YouTube'га биринчи сериясы үстүбүздөгү жылдын 6-апрелинде чыккан. Баш аягы биринчи сезон 11 серия болуп чыкты. Экинчи сезону качан чыгат и вообще чыгабы, чыкпайбы азырынча белгисиз. Сериалдын плюстары көп. Мисалы, актерлор мыкты ойношкон. Операторго сөз жок. Звук сонун. Жана эң башкы плюсу бул сценарийдин күчтүүлүгү. Айта кетчү нерсе, сценарийдин автору Жыргал Сулайманов башкы ролдордун бирин өз ойногон. Именно ошол сценарийдин жардамы менен аталган сериал бүгүн 1-орунда. Ооба, сценарий чын эле мыкты жазылган. Ошондон улам көрүүчүлөр Эфир телесериалынын 2-сезонун чыдамсыздык менен күтүүдө. Сериалдын эң башкы интригасы, баш каарман Элнара кимди тандайт деген суроо дагы эле жоопсуз калууда. Аны эми 2-сезонда гана көрө алабыз. Сериал теленин ички кухнясын жана ошол жактагы интригалар, бири-бирине болгон бут тосууларды чагылдырат. Ошондон улам бул сериал КТРКнын анык жүзүн көрсөткөн деген кептер дагы айтылып келет. Сериалдын бир гана минусу бул сериаларынын кыскалыгы. 24 мүнөттөн жарым саатка чейин гана созулат. Акыркы сериясы гана 39 мүнөт болгон. Иши кылып Эфир сериалы достойно 1-орунда. Сериалдын ссылкасын описанияга калтырып коём. Обязательно көрүп коюңуздар.
анда болсо өсүп өнүгөп бизге качественный продукцияларды тартуулай берсин. Ал эми сизге кайсыл сериал көбүрөөк жагат? Комментарийге жазып койгула. Эгерде бул видео жакса, лайк басып, каналга катталып, коңгуроону дагы күйгүзүп койгонду унутпагыла. Ошондо силер жаңы чыккан видеолорду биринчилерден болуп көрө аласыңар. Сиздер менен KG Top 5 каналы болду. Көрүшкөнчө.